Алейкум, мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар! Бүгүн биз үчүн мына 3-март 2023-жыл аябай жакшы жылдардан болду деп айтсак болот. Бүгүн ушул үйлүү болуп отурган жерибиз, жанаракта сделка бүтүп, ошо сделканы кичине ырымдап отурган жерибиз. Ушул мына Самара Нарматовага биринчиден рахмат, алар менен иштеген мына Жанибекке, Зүлфияга, коллегаларына чоң чоң рахмат айтып кетебиз. Ошону менен бирге аларга чын ден соолук, узак өмүр, иштерине дайыма ушул эмеси жок, проблемасы жок иштерине каалап кетет элек. Үй бүлөлөрүнө чын ден соолук, узак өмүр, мындай эле, мындай ушул алар эмнени кааласа, ушул эмелери орундалып берсин деген тилекти айткым келет. Анан дагы ушул келинчегим дагы бир каалоо тилегин айтып койсо. Эмне дейм, мына биз Кыргызстаныбыздан кеткенден кийин мусапырбыз. Ушу мусапырлардын турак жай алып отурукташтырып атканыңарга чоң рахмат. Самарага, Жанибекке, Зүлфияга, бизге дагы, өздөрүнө дагы сабыр тилейм. Көпчүлүк менен иштеш кыйыныраак, ошо кыйын негизи эле. Булар дагы сабырдуу болушту, биз да сабырдуу болдук. Буюрса, сделка бүттү, алган үйүбүз бизге буюрсун. Биздин баталарыбыз, жалпы эле жакшылык кылып аткан адамдардын баталары буларга тийип, иштерине ийгилик, үй бүлөсүнө тынчтык, жакшы жашоолорун жашасын демекчимин. Иштерине дайым ийгиликтер болсун, каерге барса, ошол жерден ийгиликтер менен кайтып турушсун. Элибиздин, жалпы Кыргызстаныбыз тынч болсун, аман эсен Кыргызстаныбызга барып келип туралык, баарыбызга ийгиликтер болсун. Кимдер ушул үйлүү жайлуу болойлу десе, ушул Самара Нарматованын фирмасына кайрылсаңыздар болот. Алар колунан келген жардамдарын берет. Эгерде түшүнбөгөн нерсеңер болсо, туура түшүндүрүп, мындайча айтканда, оң жолду тандоо эмелерин үйрөтөт деген ойдобуз. Ушул фирмаларга кайрылыңыздар. Буларга кайрылып коркпогула, булар алдабайт. Себеби биз эч кандай ортодо келишим, ооз эки келишим болду, биз телефондо сүйлөштүк. Углегорский деген бул Южный Сахалинден 300 бирдеме километр алыстыкта жайгашкан, 6 сааттык жол автобус менен. Биз Москвада жүргөндө ошо Самара менен байланышып, телефон аркылуу эле келишим түздүк. Акчалары баары жайында, баары жакшы. Ошо эч ким переживать этпегиле, баары жакшы болот, коркпой кайрыла бергиле. You.